Тайтамдардыкына барсам, кой союшуптур. Ал койдун этинен тамак жасады жеңем. Аны жеп алгам. Азыр болсо ал кой өлүп калган кой экен. Билбей жеп алгам. Намаздарым кандай болот? Эмне кылам? Беш маал намаз, тахажжуд намаздар, Куран окуу эми кандай болуп калат? Орозо кармасам болобу? Аллах. Эми бул билбестик эми сиздикичи. Эмне кыласыз? Кичине истигфар, тооба кыласыз. Садака берип коюңуз. Бирок ошондо да кичине тактап коюш керек эле, эгерде шек күмөндүү. Ага дагы мисалы болбой турган болсо, сиз эми билбей калдыңыз. Бирок наркыларга айтыңыз да, андай кылбасын депчи. Таксырлар, Курани Каримде Алла Таала ачык айткан: өлүктүк арам. Харрама алейкумул майтата ва дама ва лахмал хинзир ва ма ухилла бихи ли гайриллах. Алла Таала арам кылган. Харрама алейкум майтата, өлүктүк арам ал. Кийин барып, анан кийин кичине бычак тартып бергенде кан чыкты. Кан чыгат да баардык жерден бир аз болсо да. Ошон үчүн жок, өлүп калдыбы, арам өлдүбү? Кичине сизге көзүңүзгө неме болушу мүмкүн. Кап, ушу жакшы кой эле, жакшы ошо семиз кочкор эле, ушулардан эми эмне кылам деп көзү кайтпай кой деп, анан кийин нар жака, бери жака бере бергеничи. Көбүнчө тияк бияктардан алып келатканда, тоолордон алып келатканда машинага кысылып өлүп калат экен да. Анан ошол бойдон келип туруп, анан кийин мясокомбинатка же болбосо анау Ош базарга да тияк бияктардан неме кылып туруп эле бере берет экен да. Мына жакшы депчи. Туугандар, өзүбүздүн алкымыбызды бузбайлы, элдин алкымын бузбайлы. Арам жедирбейли, арам жедирбейли. Жаман нерсе, өтө жаман нерсе. Анан көрөк ошол болду. Акыркы таштап коюңуз, ит биттер жесин. Ит биттер жесин. Адамга бербеңиз аны. Алкым таза болмой үчүн ибадат кабыл болбой калат. Мындай нерселерге бул аркылуу көптөн оору пайда болот, билесиз да. Күнөөсү өзүнчө. Ибадаттын кабыл болбогону өз жайында. Бул аркылуу мүнөздөр бузулат, угуп алыңыз. Көз караш, адамдын пейили бузулат бугачы. Жөн эле Алла Таала арам кылган эмес. Алла кайсы нерсени арам кылса, ошонун рухка дагы, денеге да таасири бар. Экөөнө тең таасири бар. Дүйнөсүнө дагы, акыретине да таасири бар да. Экинчиси майтада ва дама, кан дагы арам. Арам. Чочконун эти арам. Алланын аты аталбаган башка бир пирине, шейхине да бир баранча ошолорго атагандардын баардыгы арам деди.